Tabiat enenin kursağında tağdırı jana başkası jazılat. Oşol balanı Muhammad Sadık, Muhammad Yusuf degen müfti ötken Özbekistan'da 3-4 yıl boldu ötken ötü çoğun alım, dünyalık alımlardan. Oşol kişinin enesinden sorgan eken ne üçün balanız münçalık den geldi dese, men bir jolu dagın salavatsız jana bismillahsız jana daratsız balam deyimizgen jokmun dedi. Darat menin tünde oygunsa dagın darat alıp salavat bismillah menin balasını yemiz çöken. Oşol üçün oşol bala oşol den gelge jetti. Tabiat bölök, tarbiya bölök karangız. Emin tabiatım uşun bicara alıp kalgan eken. Ana meni bile tarbiyalasa, ökü bicere gelip adam bulan. Tabiat menen tarbiyat bir boluş gerek. Birok kede emnesi olsa dağın, o tarbiyatı, öz, adamın özünün tüzülüğü, tabiatı cengip gede. Eki dost bulutken, aytatken ökü melde şeketen. Birok aytat, men sirkte işten deyip. Мен мышықты ұшында үйретем дейді мышықты. Мен мышықты ұндай тек тұрғызу адамға ұқшатып. Ана асманды қаратып, мұрдына шам шырақты тұрғызып, күйгізіп қоям. Ошол мышық сақаны айланып жүре береді. Жана шамдың тамшылайды қағып. Қимылдасы тамшылайды. Ошонтип мұрдыға бір тамшы түшірбей мышықты ұшында айландырып қоям. Екінші досы жоқ, бұға ішенбеймін, болбайды. Ора боласың. Деп анан белгиленген вакыт келет, жанагы дос чыгып мышыкты үйрөтөт, тургузат, шамчырак мурдуна тургузат, анан күйгүзөт, анан ал тамчылата койбой басып жөнөйт. Анан жанагы көргөнү келген досу мо жеңине чычканды ала келген экен. Мантып коюп берип жиберет, көзүнө көргөзүптүр. Анан мышык чычканды көздөй жөнөйт, шамдагы оттагы тиякта кулап калат. Ал мышыктын табияты чычканды кууш ошол үчүн жаралган да. Аны тарбиялаган ошол чычканды көргөнгө чейин эле да. Чычканды көрдү болду, калды бар жок. Ошондуктан адамга табияты түз куралып калуу үчүн табияттан балаңыз алым болсун, табияттан балаңыз жетекчи болсун, окумуштуу болсун, көп-көп ийгиликтерди жеткен президент болсун балаңыз, кызыңыз дагы чоң ийгиликке жетсин. Сиз курсагыңызда жаткан келечектеги балдарды азыртан адал оокат менен тамактандырыш керек. Адал. Адал оокаттын балага өтө чоң таасири бар. Кача 5 жашар баланы жетелеп келип сураганда не деди? Качан тарбиялайын десе, 6 жыл кечигипсин деди. Сен төрөлөктөн мурда тарбиялай башташың керек. Ушуга окшош бир окуя. Бир кемпир карышкыр менен улакты бөлтүрүк менен улакты кошо багат экен. Өкө чоңоюп бир үйдө жашайт, анан бир жака барып айылга барып келсе, жанагы карышкы эчкини жеп салыптыр. Ошол жерде кемпир айтып турат дейт. Иза канат иттибау тибаа суин фала адаб юфиду вала адибу. Эгер бул карышкырдын табиятындай, табият өзү негизинен эле жаман болсо, ага адеп берүү дагы, адеп үйрөтүү дагы пайда бербейт турат. Балаңызды күнөөлөр менен, арам оокат менен, жаман мындай чөйрө менен, жамандык менен табиятында жасалып аткан, ошо Алла Таала энен курсагында жаралып аткан учурда эле табиятыны карышкырда кылып бузуп койсоң, кийин төрөлгөндөн кийин аны адебиң дагы, адеп үйрөткөнүң дагы пайдасы жок болуп калат деген маани.